Аке. Саламатсызбы, кош келдиңиз кайрадан. Абдан сонун, пейилден да. It depends on our Сиздин элиңиз жакшы, биздин элибиз жакшы, ошо Урматтуу премьер министр, чоң рахмат сиздин жакшы ой пикирлериңизге. Биздин бүгүнкү кезектеги жолугушуубуз ушу Мажарстанда Түрк мамлекеттер уюмунун алкагында жүрүп жатканына кубанычтамын мен. Мажарстандын Түрк мамлекеттер уюмунун ишмердүүлүгүнө жигердүү катышып жатканын биз жогору баалайбыз жана ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүн мен Европанын белгилүү Мажарстан шаарынын Будапешт шаарында болгонума абдан кубанычтамын. Эң биринчиден сизге, ушу биздин делегацияга, мага көрсөтүп аткан сыйларыңыз үчүн, жылуу тосуп алганыңыз үчүн ыраазычылык билдиремин. Сиз өзүңүз белгилеп кеткендей, биздин эки тараптуу кызматташтыгыбыз жылдан жылга тез тезден өнүгүп, жогорулап баратканына мен кубанычтамын. Мен дагы белгилеп өтөйүн. Алсак, 20 ушул жылдын биринчи жарымында ушу бүгүнкү күнгө чейин министрлер кабинетинин эки вице премьери бияка, Будапештке иш сапарлар менен келип кетти. Биздин соода экономикалык мамилелерибиз дагы өсүп жатат. Алсак, акыркы 5 жылдын ичинде соода саттыгыбыз эки эсеге өсүптүр. Бирок, албетте, бул дагы аз, муну дагы эң жогорку деңгээлге жеткиришибиз керек деп ойлойм. Сиз белгилеп өткөндөй, Кыргыз Венгер фонду абдан жакшы иштеп атат. Мажарстан тараптан ушу 50 миллион долларга чейин көтөргөнүнө ыраазычылык билдиребиз, анткени бул абдан жакшы болду, себеби эки тараптуу долбоорлорду ишке ашырууда бул абдан жакшы өбөлгө түзөт, эки тараптуу пайда алып келет. Биз айыл чарба багытында дагы эки тараптуу иштешсек, кызматташсак, абдан жакшы чоң перспективаларды көрүп турабыз. Мegen tisztelt elnök úr, kedves Szabin! Улуу урматтуу президент мырза, Tisztelettel köszöntelek, mint Kirgizisztán elnökét. Кыргызстан президенти катары сизди чын жүрөктөн кош келдиңиз Köszöntöm дейт. A delegációdat is. Сиз менен кошо келген делегацияна ысык саламымды жолдойм. Köszönjük, hogy eljöttetek hozzánk. Келгениңизге чоң чоң рахмат. A régi arcokat is üdvözlöm, akikkel már korábban is tárgyaltunk. Мына бул жерде тааныш кишилер отурат, аларды да És az újakat is. Жаңы келген кишилерди да. Remélem, jól érzik magukat itt Budapesten. Каршы алабыз. Будапештте жакшы күндөр өтүп атат деп ишенем. Az elnök úrnak a hivatalba lépése egy új lendületet adott a kétoldalú kapcsolatoknak.